Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Өзгөн мал базарындагы саан уйлардын, эне бала уйлардын баалары кандай экенин билип бермекчибиз. Катачылыктар келсе, алдын ала кечирим сурайбыз. Каналга жазыла элек, жазыла кетиңиздер. Бүгүн мал базарга өзгөчө мал чыкты. Советтер Союзу убагындагы сүт багытындагы мал 250 000 сом деди. 30 литр сүтү бар, эки төрт богу бар. Өзүңүздөр көргөндөй, 30 литр сүтү бар да тээси. Эгиз балдары бар экен. Айтып. 82 42 35. Баштан. 82 42 35. 72 менен. 72 менен. Торпоктору бири эркек, бири ургачы. 170 000ге, ооба, бербей койдум деп турат. Өзгөн мал базарына келип же чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Сүт багытындагы, 30 литр сүтү бар деп атат. Бул уйду 70 000 сом деп турат. Торпогу эркек, экинчи баласы экен. 10 литрге чейин сүтү бар деди. Туугандар, дагы ушундай жанагы Советтер Союзу убагындагы сүт багытындагы уй, 15 литр сүтү бар деди. 90 000 сом дейт. Торпок эркек, ургачыбы? Торпок ургач экен, биринчи баласы. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 54 менен 46 58 59. Рахмат. Бул уйдун биринчи баласы мына экен. 90 000 сом дейт. 15 литр сүтү бар деп атат. Туугандар, жанагындай эле ала уйлар 85 000 сом дейт. Сүт багытындагыдай десем, что-то ого окшобойт. Боз экен. Уйду көрүп турасыңар, абдан мындай бийик, берки уйларга салыштырмалуу. Бул биринчи баласы экен, торпок ургачы. 7-8 литр сүтү бар. 55 000 дейт. Болор эле таба. Өзү мал да жакшы мал экен. Биринчи баласы, торпок ургачы. Мына баштан караганда моундай көрүнөт. Азыр Россиядан. Бул экинчи баласы экен, торпогу эркек. 65 000 сом деп турат. Сүтү 10 литрге чейин сүтү бар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Торпогу жакшы экен, сүттүү уй болгончо торпогу жакшы болот. 65 000 сом. Бул уйда 60 000 сом деп турат. Үчүнчү баласы экен, торпогу ургачы. 10 литрге чейин сүтү бар. 65 000 сом, торпок ургачы. Бул уйдун 10 литр сүтү бар экен. Өзүңүздөр көрүп турган, желени чоң. Мына бул торпогу бешинчи баласы экен. 65 000 кеми бар деп турат. 65 000 сом кеми бар дейт. 56 000ге бербеди. Бул уй 70 000 сом кеми бар дейт. Бешинчи баласы, торпогу эркек. 10 литрге чейин сүтү бар. Мына арттан караганда уй моундай көрүнөт экен. 70 000 сом, бешинчи баласы, торпогу эркек. Бул уйдун торпогу эркек экен, бешинчи баласы, 55 000 сом дейт. Көргөнүңүздөй, 10 литрге чейин, ого жетпеш сүтү бар. 55 000 сом дейт. Торпогу бешинчи баласы, эркек. Бул биринчи баласы экен, торпогу ургачы, 55 000 деп турат. Бул өзгөчө сулуу мал экен, өзүңүздөр көргөндөй эле. 7-8 литр сүтү бар экен. Биринчи баласы, уй чоң. Жашына салыштырмалуу. Бул малдын дагы торпоктору эгиз экен, бирөөсүн ар жака байлап койдум деп атат. Мына баласы өзүнүн жанында турган эркек. 45 000 сом кеми бар деп турат. Туугандар, бул биринчи баласы экен. Торпок эркек, 55 000 кеми бар деп турат. Биринчи баласы. Биринчи бала. Бул мына 35 000 сом дейт. Бул да ургач экен торпогу, биринчи баласы. Бул өзү торпок. Чындыгында бул өзү торпок экен. Бул боз экен, туса экинчи баласы, 47 000 сомго берем дейт, боло турган жери. Анан ылдыйга болбой калат. 10 литрге чейин, 7-8 сүтү бар деп атат. Кандай серкинке? Бул ургачы, торпок ургачы, наркы чоң баласы. Жок, адашып кеттим, кечиресиздер. Уйдун мына чоң баласы экен, ичинде бооз деп атат, ургач экен, 55 000. 7 литр сүтү бар деди. Торпогун отдельно деле сата беребиз дейт. Туугандар, бул бешинчи баласы экен, торпогу эркек, мына алдында турган. 7 литр сүтү бар, 60 500гө сатылды. Бул уйда 60 000 деп турат, торпогу эркек, экинчи баласы, 53 000 сурады, бербедим деди. Мына өзүңүздөр көргөндөй, сүтү жакшы экен. Бул уйду 65 000 сом дейт, экинчи баласы. Азыр начардан көрсөтөбүз. Мына 65 000 кеми бар деген уй. Торпогу эркек экен, экинчи баласы. Сүтү деле жакшы. Буну 57 000 сурады. Бербей атат. Бул абанын телефон номерин сурап алайлы. 0779 менен 65 29 69. Если малдар жаккан болсо, ушул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот.